Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров абакта жаткан Равшан Жээнбековго добуш берди. Эмне себептен ага добуш бергенин социалдык тармактар аркылуу билдирүү таратты. Урматтуу кыргызстандыктар, мага көптөгөн дос тааныштарым суроо берип, айрымдары добушуңузду Равшан Жээнбековго бербестен мага берип койсоңуз эмне болот элеңиз деп таарынып жатышат. Ооба, мен добушумду камакта жаткан талапкер Равшан Жээнбековго бердим. Ал азыр камакта. Анын күнөөлүү же күнөөлүү эмес экенин укук коргоо органдары менен сот чечет. Алардын иштерине кийлигишкенге эч кимибиздин акыбыз жок. Мындан ары система анан мыйзамдар так иштеш керек. Кыргызстандыктар ошого көнүшүбүз керек. Ал эми эмне үчүн Равшан Жээнбековго добуш бергениндин себеби төмөндөгүчө. Камакта жаткан адамдар мейли күнөөсү барбы же жокпу, анысына карабай мусафир болушат. Боорум ооруйт. Андан сырткары Равшан Жээнбеков 2017-жылдагы менин акыбалымдай камакта жатат. Мен 2017-жылы камакта жатып, президенттик шайлоого катышам деп арыз бергем. Бирок мени Атамбаев шайлоого катыштырган эмес. Равшан болсо катышып жатат. Балким өтүп кетсе камактан чыгып калар беле деген оюм болду. Башка эч бир сыры жок. Кудай өзү көрүп турат. Саясатташтырбагыла. Антип менин бюллетенимди журналисттер сүрөткө тартып аларын билгенимде сагыраак болмок экем, деп жылмайган смайлик койгон президент Садыр Жапаров. Акназар Сулайманкулов, Кылым ТВ.